Баштадык. Бисмилла. Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу биздин жалпы катталуучулар. Өзгөндүн, туугандар, Красный Маягындагы Болот акадан аттар чыгат экен. Эки атты, туугандар, көрсөтөбүз сиздерге. Аттардын кандай экенин азыр алдыда Болот ака айтып берет. Аттар улака чабылып жүргөн, нарра кылып жүргөн аттар экен. Андыктан мына биринчи номерден биз баштайлы. Болот ака, ассалому алейкум кайрадан, ака. Кандай аттар чыгат, Болот ака, биздин? Эки күчтүү ат чыгат эке. Экөө тең күчтүү аттар. Күчтүү аттар, улактары таамайт. Улагына жооп. Ооба, далили дагы бар. Далил катары кандай видеолор барбы? Деле бар, экөөнүк тең. Видеолорун коюп койсок болот экен анда, а? Болот, экөөнүн тең видеосун коюп Аттын койсок. кандай топто жүргөндөрү, киргендери, чыккандары. Андасы мына биринчиден баштайлы, ака, жердеден. Жердеден. Жерден өнөрү, Өнөрү ушу. жашы, баардыгын айтып бериңизчи. Эми жашы боюнча 7 жаш. 7 жаш, төрт асый. 7 жаш, ооба, улакка такшалып калган ат. Каерде чабылган, ака, бул? Бул Таги. Өзү негизи ноокатта чабылган ат экен. Анан кийин буну алышат мына. Кайсы тарап? Фуркатка, Ошко. Ошко келет. Ооба, алып ала өзү улакка деле чаппады да. Өзүнүн бир иштери болуп калып, өзүнүн иштери менен болуп кетиптир да. Анан атты сатабыз деген, анан мен алдым. Алып, анан сатыкка чыгардым. Бунун бою чоң экен, ака, бою. Жок, бою 1,60 эле, Замир. Бою 1,60тын тегереги. Мындай чоң, жоон көрүнөт экен да. Ооба, көрүнүштөрү. бул ат да. Анан 1,60тан бийик эмес. Жетпей калышы мүмкүн. Бийик эмес да. Жок, мындай караганда ууру бою экен, чоң көрүнөт экен. Анан ат өтө көлөк экен. Катуу, а? Өтө катуу экен. Разгон өтө Разгон 1000. Ооба, оборот өтө күчтүү экен. Оборот жакшы. Анан эми Кыргыз жылкыданбы бул? Кыргыз жылкы, таза. Таза. Кыргыз жылкы, аха. Ака, бир поворотторун көрсөтүңүзчү, буроолору пырпырайбы? Пырпырайт. Күчтүүрөөк балбан болбосо, түшүп деле калат үстүнөн. Жодар ака бап экен да булар. Бак. Жодар ака кулакты күчтүү чабат го. Ооба. Үйүргө коюлган бекен? Чынында мен үйүрүн сурабаппын. Үйүрүн сурабадыңыз. Аны мен тактап койгом. Үйүрүн. Кандай, сизге келгенден кийин кандай жаман өнөрлөрү чыкпады, ака? Жок. Дегендери жакшы. Жакшы экен. Мингенде ушундай чаксаңдайт экен да. Мингенде ат өзгөрөт Анан экен да. ат, ооба, жакшы экен, мына санеттери, көкүрөктөрү. Жанынан көрсөтөлү, э? Жанынан бир сыйра көрсөтүп койсоң, аттан бир экен. Байпак байлаганда жакшы байлатабы экен, ака? Ооба, кадимкидей экен. Кадимкидей теппейт. Жок, андай эме. Туягында шишиги жок. Жок. Ден соолугуна жок. Аттын кайсы улагына дагы жок. Кулагына жок, ден соолугуна жок. Жок. Чабабызбы? Чабабыз. Каерден каяка чабабыз, ака? Жерден кое бере берейин. Жолдон кое берели, а? Мындай. Кана, ака, бир чабып көрбөйсүзбү? Биринчи номердеги ушул аттын бир чабып көрөлү дагы. Ошол жактан чаба бериң. Мына, достор, ушул жерден бир чабып көрсөтөлү. Кыскараак болуп калат экен баары бир, ака, а? Ооба, кыскараак. Чапканга кыскараак экен, а? Оозу жумшак. Оозу жумшак мына. Баасы канча, ака, бунун, сары кашканын? Баасын жабыштырып эле кое берейин, а? Жабыштырып, жакын эле айта бериң, ака. Ооба. 4500 доллар экен. 4500 доллар. Ооба. Ат стоит, кудай кааласа. Ошо баасына стоящий, ака? Ат көрүнүп эле турат. Мына жака бастырыңчы, ака, арт жагын бир санеттерин көрсөтөлү. Аха. Мына, туугандар, арткы булчуңдуу эттерин көрсөтөлү дагы. 4500 доллар алдыга жазып койдум. Жерде кашка, ушул жоон жолпу келген. Орто бой аттын маалыматы айтылды. Анда биз кийинки атка өтөбүз, 4500 доллар. Үстүн бир көрсөтөлүчү, ака. Үстү тартып койгон. Жалын. Ошондой. Үстү өтө күчтүү экен, Замир. Үстү жакшы экен, а? Болду, ака. Кийинки атка өтөбүз анда. Анан атты жакшы дагы баккан да. А багуусу жакшы келгенби? Ооба, беймарал чабат эле. Сууту кандай? Эми суут ат кичине туруп калган 10-15 күн. Эми азыр чилденин күнү да. Чаба берсе болот, а? 2-3 күн бастырат, чаба берет беймалал. Болду. Мына, достор, Болот аканын экинчи номердеги тору атына кезек келди. Бул атын дагы сурайлы, туугандар. Маалыматты кенен кылып алалы. Алдыда номерлерге чаласыздар, биз баштадык. Эми, Болот ака, экинчи атыңыз боюнча сүйлөй бериңиз, ака. Экинчи ат боюнча, бул жашы боюнча бул ат 5 жаш. 5 жаш, эки асы. Эки асы. Анан бир өтө күчтүү линиянын аты. А линиясы жакшыбы, а? Линиясы жакшы. Бою канча, ака, Анан бунун? кийин бунун бою 1,60тан деле ылдый. Бир 60тан. 55тин үстү. 55тин үстү. Анан ат субагай да, чоң көрүнөт экен. Узун экен, а? Узун. Анан бунун дагы полный далили бар замыр. Аралап жүргөнү. Топточу. Анан кийин, конечно, эми топко деле салып беребиз. Кудай кааласа, ден соолугу менен улагына жооп. Любой топко алып кел, болот десе. Ооба. Даярсызбы, ака? Акчасын эле көтөрүшсө болду. А, болду. Биягын баардык шартына келишебиз. Эми айтыңыз, ака, бул аттын акыркы качан улакка чабылыптыр, ошону айтыңызчы. Акыркы бул 1,5 ай болуп калды аттын турганына. Жок, бир ай болду. Себеби буну алган адам бир палбан акелер. Мына кызыл кыядан болот. Аттан жыгып, мына кабыргасын сындырып алган. Ат ошондон бери турат. Ага чейин ошо рыза улакта Чабуулуу эле жүргөн, а? Ооба, рыза жакшы ат. Деп анан сатыкка койдук. Аттын келеси тамай. Мына жерде бир Мерседестин эмблемасы турабы дейм да. Кайманаты барбы, ака? Бери бастырыңчы, ака, бери. Турат. Торат. Мына, достор, торат. Торатты бир айландыралы. Көкүрөктөрү келишкен экен, а? Жайында. Жайында экен. Алдыга чыгып, Бою эле чакан да булар. Мына Мерседестин эмблемасы. Бою дагы бир 5 сантиметр бийик болгондо булар өтө күчтүү ат. Күчтүү ат болуп эле. Буну деле бир чабып көрөбүз, ака. Ооба, буну Бир чабып көрөлү. Бул деле бирок ошондон бери туруп калган, бирок үч төрт жакшы минет беймарал, конечно. Туягында сөз жокпу? Жок, сөз жок. Туягында Эч бир сөз жок. жеринде. Айып жок, а, атта. Жок. Жылуулугуну күчтүү экен, а? Өтө күчтүү. Жылуу бар экен. Кудду ушундай бар экен. Бир чаппайсызбы, ака? А? Мына, туугандар. Оозу дагы жумшак экен. Оозу элпек. Туугандар, сынчылар, атты сындаңыздар. Болот экен, экинчи аты ушул ат болуп атат, азыр туяктарын бир тарталы. Жегендер жакшыбы, ака? Жегендер аябай жакшы. Эми ошо сыртына көрүнүп турат замир. Эми, ака, азыр Жакшы жеген ат чындап эле сыртына чыгып турат жалтырап. Жалтырап, а? Ооба, этин көрсөтүп турат да. Эми кээ бир аттар башка жагынан деле арыгыраак болушу мүмкүн. Сөзсүз эле аттын оорусу эмес да арык жагычы. Ооба, может, ач арык болот. Ток арык болуп атасыңыз? Дарды болот. Ат эми ушу, эми турушу ушу. Эл баалайт сага. Эл бааласын. Эми Бирок баасын эми канча дейсиз, ака? Бир эки адамга айтып кое берсең болушу мүмкүн. Эми биз деле көпчүлүктүн арасында айтып сөз берип атабыз да. Канча деген адам көрөт. Кудай кааласа, ден соолугу менен улагына жооп. Улагына жооп салып көрөм десе, алып бара бересиз, а? Баасын канча коесуз, ака, торунун? Баасын буну деле 4,5 миң койду замыр. Экөөнүн баасы бирдей баа. Бирдей эле. 4,5 миң доллар. Туугандар, мына эми, ака, азыр үйүрдүн сезону эми башталат да, жаз келип атат. Ооба. Буларын билбедиңизби, үйүрлөрүн, а? Жок. Экөөнүкү тең билбедиңиз. Экөөнүкүн тең билбедим. Бирок тааныш эле адамдардан келген. Сураштырып коесуз, а? Ооба, аны сөз сураштырам. Болду. 4,5 миң доллар, туугандар. Тору, экинчи номер. Ушул ат болду. Анда соодаңыз болсун, Болот ака. Соодаңызга береке болсун, а? Ушу эки ат. Мына, достор. Эки атты көрүңүздөр. Экөөнүн маалыматтарын айттык, туугандар. Аттар жаккан болсо чалыңыздар.